Машинада келе жатсам балдарым мен жол патрул полициясы токтотту. Мен одан алдын күн ишкенимден кийин перегар болгондон кийин сасып калып качтым. Жолду ролду эгере алмай калып жол ДТПсына жолуктум. Кашып келе жаткан кезде кандай жүргүзүү байна жаяу жүргөн? Жаяу жүргөн, ал жолго түшкөн жок эле. Ортага барып кызыл жангандан кийин светофор. Встречный машиналар жүргөндөн кийин мен аларга сокпайын деп бардерге чыгып кеттим. Содан шок болуп калдым да эки кичинекей балам бар эди машинада, алар жылаганга алдым да кетип калдым үйгө.